Инвестиция салып, күн сайын акча таба аласыздар, достор, жана 100 сом бонус бекер аласыздар. Ассаламу алейкум, достор! Кайрадан сиздер менен Мастер Тайм каналы. Бүгүнкү күндө ушундай инвест сайт тууралуу сиздерге айтып берем жана көрсөтүп, акчаларын чыгып жаткандарын жана ошондой эле бонус сыйлыктар каналдарын, кандай иштеп жатат, ички сайттын ички дизайны, ошондой эле VIP тарифтер менен тааныштырып, баарын үйлөтүп көрсөтүп берем, достор. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, баарыңыздарга ийгилик каалайм. Иштейм дегендер сөзсүз киргиле. Жана ошондой эле бул видеодо бекер бонус 100 сом берип жатат, достор. Бул 100 сомду алыш үчүн мага сөзсүз жазылышыңыздар керек. Мына бияктан пост чыгарып койдум Телеграм каналыма. Видеонун астындагы описаниянын астына киребиз, Телеграм каналыма катталып, ушул жактан ушул сайтты издейбиз. Мынакей, сайттын ссылкасы ушул жака коюп коем. Ссылканы басып киребиз. Киргенде биз регистрация болушубуз керек, достор. Регистрация оңой эле. Бияктан, бул жактан тилди тандайсыңар желекти басып, бияктан номерди тандайсыңар, могу желекти басып, Кыргызстан желеги. Эгер русский эмелер коюлуп кала турган болсо, Кыргызстан номерин тандап, 996 деп туруп номериңиздерди жазып кетесиздер. Андан кийин купуя сөз, бул жерге пароль коесуздар, достор. Өзүңүздөргө эстеп кала турган, атыңыздар менен жылыңыздар коюп койсоңуздар, эстей ала турчу оңой эле пароль, ошону коюп койсоңуздар болот. Улам сайтка киргенде ушуну жазып киресиздер. Андан кийин кийинкиси, ссылка аркылуу киргенде моундай приглашение код турат да, ушундай код туруш керек. Антпесе бул жок болбосо, каттала албайсыздар. Ушул бар болуш керек. Анан катталуу дегенди басып киребиз. Мен катталып койгонмун, ошон үчүн кабинетиме кирүү деп туруп көрсөтүп берейин. Сиздер дагы кирүү деген жерди басып киресиздер. Мынакей, көрдүңүздөрбү, кирүү деп турат. Мынакей, көрө тургандай эле, главный экранында мондай акча, телефондор, сүрөттөр тура турган болот. Сүрөттөргө кире турган болсок, могу Лабубу деген оюнчук азыр дүйнөлүк боюнча ушул оюнчуктар аябай популярный болуп жатат да. Ушунун атынан анан жанагындай бизнес, чоң пландар, аны муну майда чүйдө ошо ушундай сайттар, чоң бизнес, ошо жашоодо боло турган нерселер эле ачылып чыгып атат да. Бул сайт ошонун атынан келген да. Мынакей, көрдүңүздөрбү. Анан бул телефон турган эмне десеңиздер, бул жерде телефон ойнотулуп жатат. Аны каналына келгенде көрсөңүздөр болот. Каналым мени мага жазып ала аласыздар. Ошондой эле катталгандан кийин меники деген жерге киребиз, достор. Мынакей, меники деген жерге киргенде өзүбүздүн личный кабинетибиз чыгат. Биз буларга кызыкпай эле коюңуздар, булар кийин айтып беремин, достор, шашпай. Азыр бизге эң кызыктуу жери биз мынакей, фонд деген жер. Фонд деген жерге кире турган болсок, мынакей, Лабубу биринчи VIP 1 600 сом турат. Ошондо күн сайын 40 сом алып келип берет. VIP 2 баасы 1300 сом, күн сайын 50 сом алып келип берет. Ошондой эле сүрөттө көрүп тургандай, Лабубу VIP 3 2700 сом, күн сайын 110 сом алып келип берет. Ушул азырынча ушул үч VIP иштеп атат да, достор, үч VIP иштеп атат. Ама булар ачыла элек. Демек, ачыла элек болсо, дагы да көпкө чейин иштейт дегендин белгиси, достор. Ошон үчүн могу үч VIPти алып койсоңуздар, могулардычы күн сайын 200 сом табасыздар. Жана ошондой эле бекер кирип катталгандар, мынакей, мондан аласыздар. Мынаяктанчы 10 сомго бирди сатып алсаңыздар, 2 күндө же либо бир күндө эле, жок, 2 күндө 100 сом түшүп берет бекер акча чыгарса болот, достор. Ошон үчүн катталып иштесеңиздер пайдалуу дегендей, минуска кетпейсиздер. Кийинкиси, бонусту кантип алат, ошол тууралуу айтып берейин. Бул Телеграм каналыман жаза кеткем. Мынакей, мондай пост: жаңы катталган үчүн 100 сом берет. Бул 100 сомду кантип алам десеңиздер, мага жазыңыздар дегем, туурабы? Мынакей, өзүмдүн директимди калтырып кеткем. Ошону басасыздар дагы, чат дегенди басып туруп жазып баштайсыздар: макулбу, мен катталдым, мага бонус алып бергенди үйрөтүңүз же либо VIP алам. Ошолорду жазсаңыз эле, баарына жооп берип жардам берем, макулбу, достор? Сөзсүз жазгыла, достор. Эми кийинкиси, VIPтер түшүнүктүү болду деп ойлойм. Эми VIPтерди ошол эле кантип сатып алса болот, ошол тууралуу айтып берейин. Сатып алам, VIP алып иштейм дегендер үчүн мынакей, меники деген жерге киребиз. Кайра эле ушул жерден биз толуктоо дегенди басабыз. Акчаны толуктап атабыз да кабинетте, ошондой эле толуктоо деген басабыз. Минималдуу суммасы 500 сомдон өйдө салсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөр баягы М банк дегенди тандайсыздар дагы, мисалы, 3000 сом салсаңыздар, жанакы VIP 3тү алсаңыздар болот. Жана ошондой эле VIP 2, VIP 1 алсаңыздар болот. Баарын эсептеп туруп, ушул жерге бир сумманы жазып туруп алсаңыздар да болот дегендей. Анан бул жерге, мисалы, VIP 3тү алам дедиңиздер 2700 сомгочу. Анан могул жерден Бакай банк либо моундай эл картты көчүрүп алып туруп, тапшыруу дегенди басып, ушул жактан которсоңуздар болот. Жана экинчи вариант, менин сунушум, экинчи варианттан эле депозит кылып салсаңыздар, салышыңыздар керек. Экинчи вариант кандай десеңиздер, ар бир катталган адамдын өзүнүн менеджери болот бул жердечи. Мынакей, ал менеджерди кайдан алам десеңиздер, мага личкага жазыңыздар. Адаттагыдай эле айтайын, личкага жазып, мага айтсаңыздар, сиздердин менеджерге алып барып жана менеджердин номерин берем. Прямо эле ошол жактан жазасыздар дагы, ошол жактан бонустарды аласыздар. Кантип иштегенди, кантип, кандай сыйлык, бонустар бар, ошонун баарын үйрөнсөңүздөр болот. Албетте, бул жерде дагы мындай адам чакырып иштесе дагы боло турган жерлер бар. Эми, достор, мынакей, видеонун аягына чыгып калдык. Ушуну кыскача кылып тартып коеюн дедим баарыңыздарга түшүнүктүү болуш үчүн. Кийин да буюрса ушул сайт тууралуу видео тартамын. Достор, каналда связьда болуңуздар. Телеграм каналга сөзсүз катталгыла, ал жактан кенен маалымат, постторду чыгарам. Ютубтан көрүп жаткан адамдарга айтам. Видеом аягына келип чыкты. Баарыңыздарга ийгилик, достор. Суроолор болсо, сөзсүз мага жазгыла, анысы деле жазыңыздар менин директиме.